1941-жылы 22-июнда фашисттик Германия Советтик Союзуна кол салат. Совет эли үчүн улуу ата мекендик согуш башталат. Биздин Кыргызстандан согушка барган акыныбыз согушта фашисттик башкынчылар менен ок атышып жүрсө да, колу бошогондо көптүн катарына отура калып, кат жазып турчу. Жазуучу акыныбыз Темиркул Үмөталиевдин согуштан жазган салам каты. Согуштан Курмашка жазган катым. Саламатсыңбы, Курмаш! Мен аман эсен бармын. Согуш кыйын, даалай адамдар окко учту, анын жүзүн адамга көрсөтпөсүн, а биз алыс кеттик, согуш катуу. Кат жазып эле жатам, бирок эч кат албадым. Согуш кайнап, жер күйүп жатат. Курмаш, менин ырларымды окуп, журналыңа бастырып кой, кат жаз. Алымкулга, Фатимага, Күлсүнгө салам айтып кой. Сага узун өмүр, таттуу таалай каалайм. Аман эсен болсок, көрүшөрбүз. Кат жазган агаң Темиркул. 25-октябрь 1943-жыл. Бир улуу ата мекендик согушта биздин дагы чоң чоң атабыз Токболотов Сыдык согуштан кайтпай калган. Ким? А, балам, бул сүрөттөгү менин атам, силердин чоң атаңар. Аты Токболотов Асакай деген киши. Бул киши дагы улуу ата мекендик согуш башталганда бир тууган агасы менен, агасынын аты Токболотов Сыдык деген киши менен кошо согушка аттанышкан. Атам согуштан кайтып келип, агасы кайтпай калган. Ушул убакка чейин дайыны жок. Анан атам көп согуш жөнүндө көп айтып берер эле, согуш жаман бул деп. Согуштун убагында ачарчылык болгон экен, силердей көп балдар, кыздар атасыз, энесиз жетим калышкан экен. Өлбөс полк дегенди басып жүрбөйбүзбү, ошону билесиңер да. Ооба, басып жүрөбүз. Ата, биз ыр ырдап берейли. Мейли, кана. Бизди көргөн бул жеңиш катар согуш каарынан, өрт ичинде жаралган аталардын канынан. Ой, Билүү азамат. керек ар бир кыз, билүү керек ар уулан, бизди коргоп аталар кечкендигин жанынан. Ошол үчүн бул майрам бизге кымбат баарынан. Ой, азамат. Чоң ата, биз жеңиш жөнүндө сүрөт тарттык. Кана, абдан согуш жөнүндө сүрөт тарткан турбайсыңарбы? И абдан сонун сүрөт, согуш жөнүндө экен баарыңардыкы. Чоң ата, анда биз баарыбыз ырдап берейличи. Мейлиңер, кана, балдарым. Элимдин бейпилигин намыска бек сактаймын, энеке, ак сүтүңдү эл колом мен актаймын. Эр жигит эл четинде, азамат жоо бетинде, алыста кыргыз элим ал дайым сезимимде. Ой, азаматтар, чоң рахмат баарыңарга. Дүйнөдө согуш болбосун, бактылуу болгула, таалайлуу болгула, уулдарым.